Кутмандуу күнүңөр менен, балдар! Биздин сабагыбыздын темасы — үй бүлөлүк мамилелердин баалуулугу. Үй бүлө — бул сөздө канчалык көп маани жатат. Үй бүлө — бул өз үйү жана адамдын өмүрүндөгү эң кымбат нерсе. Ар бир үй бүлө ар кандай курактагы адамдардын туугандык мамилелерге негизделген уникалдуу бирикмеси. Биздин ар бирибиздин балдар жана чоңдордун өз ара түшүнүшү жана ишенимине негизделген, биз боорукердик жылуулукту таба ала турган ынтымактуу, жакшы үй бүлөдө жашайм деген каалообуз бар. Бекем, ынтымактуу үй бүлөдө ар бир адам өзүнө кайсы бир милдеттенмелерди алат. Мисалы, акча иштеп табат, дүкөнгө азык түлүк сатып алуу үчүн барат, тамак даярдайт, кир жууйт, тазалайт, эс алуу уюштурат. Эгерде зарылчылык болсо, үй бүлөнүн бир мүчөсү экинчисине жардамга келет. Ар бир адам өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүнө жараша көйгөйлөр пайда болгон үй бүлө мүчөсүнө жардам берүүгө умтулат. Мындай үй бүлөдө эч бир жамандык коркунучтуу эмес. Мындай үй бүлөдө жан дүйнөдө жылуулугу жана өз ара түшүнүшү бар. Ар бир үй бүлө майрамдарга бай. Бүт өлкө майрамдаган салттуу майрамдар менен катар ар бир үй бүлөнүн өзүнүкү бар. Майрамдар үй бүлө мүчөлөрүн бириктирет. Силердин жакындарыңардын иштерине катышууңар, силердин камкордугуңар жана жардамыңар үй бүлөнүн жана силердин урууңардын үрп адаттарына кызыгуу жана кадырлап сыйлоо — мунун бардыгы жылытуучу жана бардыгы үчүн зарыл болгон үй бүлөлүк очокту колдойт. Чоңдор жана балдар бири бирин колдоп жана үй бүлөнүн салттары, баалуулуктары сактала тургандай кыла алышат.